Ассалому алейкум, урматтуу биздин Кыргызбай YouTube каналынын катталуучулары, урматтуу Москвадан мени көрүп аткан мекендештерим, жердештерим, бир туугандар, саламатсыздарбы? Видеого лайк басып, группалар менен максималдуу түрдө бөлүшө кетиңиздер. Мындан 20 күн алдын алмалар келди деп тарттык элек. Буюрса, 18 тоннанын кандай десем, бир 5 тоннадай калыптыр да. Кызыл алмалар баардыгы кетиптир. Азыр могу жерде симиренко, таш алмалар калыптыр. Бааларынан толугураак айтабыз. Дорожная улица 3, корпус 19да турабыз, метро Пражскаяга жакын жерде. Доставкалары полный айтылат, доставкалары бар, коркпостон нетпестен заказ берсеңиздер болот. Буга чейин видео чыгарганда доставкадан көп жалобалар болду эле, бир туугандар. Азыр дагы заказ бериңиздер. Алма подвалда жылуу жерде сакталып турат, бүрүшүп кеткен жери жок. Азыр мына көргөзөбүз. Ассалому алейкум, Бакыт, ден соолук жакшыбы? Жакшы, кудайга шүгүр, болуп атат, кудайга шүгүр, акырын, тынч. Жашыкта канча килограммдан чыгат азыр? Жашыкта 8 килограмм минимальный вес, кээ бирки чоңдору 9 килограмм чыгыптыр. Мен себеби таразыга тартып көрдүм и магазиндерге да алып баратабыз азыркы күндө дагы элечи. Анан доставкасы ошо эки жашыктан доставкасы бар. Доставка эки жашыкта. Эки жашык заказ кылышат, алып барып беребиз. Эми болушунча успеть кылып алып барып атабыз. Анан бааларын айтабыз. Баалары 800дөн, и келип алып кеткен болсо, 750 сомдон берип атабыз. Эгер келген болсоңуздар, көбүн эсе бизди таксисттер дагы көп көрөт, келип ошол жерден алып кете бериңиздер. Бир жашык алып кетсеңиздер дагы, булар баасы 750дөн болот экен. Жеткирип берген болсо, мекендеш, эки жашык аласыздар, 800 рубльдан жеткизип беришет. Адрестерин жазса, жеткирип беребиз. Анан көбү чалып алып айтып атат, алмаңар ушу кирип кеткен, андай мындай жок. Алма температура жакшы жерде, бул жерде жанагындай чирип кетип неме болгон жок, алмалар өтө сонун. Алмалар данектей, мына эми эле үзүлгөндөй, солуп кеткен эмес. Эч немеси жок, жанагындай коркпой заказ кылса, алып бара беребиз. Муну видео кылып азыр сага чыгарганыбыз себеби жаңы жыл келип атат, ошо азыр көбү уже таппайт экен да номерлерчи, чалып алып, а эми таптык, силерге заказ берейин деп. Азыр эми заказ көп, ошол заказдарды алып барып, акырын акырындан берип атабыз. Келип алып кетсе, андан да жакшы. Бул жерге бирөөнү айтып коебуз, келип алмаларды тандайт и алып кете берет. Анан алып баргандан кийин, бир туугандар, алып атканда выбор болот, тандап карап алыңыздар. Анан бир эки эжелер мага аябай көп жалоб кылды да, чалып мага капа болгондор болду. Мен эми ар бир алманы карап чыгып, мен реклама кылбайм да, ушундай алмалары бар экен деп реклама кылам. Барганда карап, чириги болгон болсо, алмаштырып. Эми алманын чириги болот ичинде, по любомучу, по любому болот. Ошону алмаштырып, карап ала бересиздер. Алмалар атак данектей, сочный алмалар. Бакыт тууганыбызга ийгилик каалай кетиңиздер, сатып алсын, жакшы сатып алсын. Бир туугандардын группалары менен бөлүшө кетиңиздер, алып жеңиздер. Мына өзүбүздүн алмалар. Канча сутка ичинде жеткирип бересиң, мисалы, ачыгын айтып? Бир сутка болуп калат, особенно центрден көбүрөөк заказ болот. Садовойдун ичиге анча кирбей атабыз да, себеби киргенден кийин навигатор иштебей, кайта чыккандачы вообще катып. Ошого бир сутканын ичинде алып барып берип атам да. Например, если жакын райондо болсо, бир райондо бир, эки, үч адам заказ кылса, ошол жака көбүрөөк барып атабыз. Анан бири бирден, например, Щелковскийде бир болуп калат, анан Одинцово жакта бирөө болуп калат. Экөөгө качан заказ кичине чогулган болсо, бир экөө, и ошондо алып барып берип атабыз. Анан алманы алып барабыз, машинени ачабыз, ошондон тандап алыш керек да өздөрүчү, атайын тандап алгыла дейбиз. Анан өздөрү шарт эле алып кирип кетет да, аркабыздан чалат экен, алмаң мындай экен деп. Биз атайын ошо жашыкка салып келгенбиз, чтобы эл көрүнүктүү болсун. Көрүп, жакшы алсын. Астында көтөрсө, астынан деле көрүнөт, чириги барбы же кандай барбы, өздөрү карап алыш керек да. Кечээ дагы бир эжеге алып бардым, ал мен бергенди албай, өзү тандап алды, аркамдан чалып атат, алмаң мындай экен, андай экен деп. Соседтер алды, баары эле рахмат дейт. Бирөө эле болду да ушул алма алып келгенден беричи. Эми полный алышып атат, жакшы. Эми эмне болгондон, анан Кыргызстандан келген, ошо канча миңдеген километрден бери келип атайын сатылып атат. Башка жактарга караганда баалары салыштырмалуу арзан. Анан Кыргызстандын өзүбүздүн алмалары, мекендештер, ошого билип билбей Пятерочканын алмалары менен салыштырбастан алсаңыздар, аябай жакшы болот. Ишиңиздерге ийгилик, заказ берип алыңыздар. Анан заказ берүү алдында ошо иштеп аткан жааматтан бир сурап коюңуздар. Булар эми саналуу ящиктарды алып чыгат да ошол адамдарга депчи. Анан биринчи жерге барганда эле башка адамдардан чыгып, көп алып туруп, анан кийинкилерге жетишпей калат. Анан кыргызчылык болгондон кийин алар жалоб кыла берет. Булар эмне кылсын, алам деп атса, сатат да булар дагы. Көрүшкөнчө, мекендештерим, группалар менен бөлүшө кетиңиздер, ийгилик каалай кетиңиздер. Мына жакшы сатып алыңыздар. Сен ишиң ийгилик, Багыт. Дагы бир нерселер алып келейин деп атасыңбы? Ооба, алып келе. Чучуктарды алып келгилечи. Атам Кыргызстанга да азыр барып, карап көрүп, аракетин кылып атат. Чучук күрүчтөрдү алып келгиле арзан. Ошондой кылыш керек экен, уже көп эле спрос көп. Машинелерди да чоңойтуп, быйыл болбосо, эми келаткан немеге полный кылып, ошондой чоңураак машинелерди алып, даярдап, аракет кылып атабыз. Ар бир группага жетишсин, мекендештер. Рахмат, көрүшкөнчө. Каналга катталып кетиңиздер. Туугандар, анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдар таппай аткандар болгон болсо, мен Сүйүн номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черный дан, базадан текшерип берет. Альфардтар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге, Сүйүн кирди чыкты деп.